Мау жерде ескі действующий законда қарасаңар, там четко все дописано. Ешқандай мұндай киргізе тұрған қажет жоқ вообще. Мұндай өзгерулер бұл законды киргізе тұрған. Мен вообще бұл законға қарсымын, шынын айтқанда. И вообще не хочу никаких даже предложений, честно говоря, вносить. Я просто қаршымын. Бұға. Кейін көргізет, вақыт көргізет, кімдікі кім тұра екеніні. И вообще біздің экономикамызда өте тура емес нәрселер көп болып отады. Именно экономикада. Особенно социально-экономический жағыда. Біз только бизнесте ақшаны только сөйлеп қалдық. Экономиканы деп сөйлеп қалды. А социально-экономиканы сөйлеш керек. Термин нужно социально-экономика деп терминмен сөйлеш керек. Ошондан тура болды. Сөйлеген только бизнесте сөйлесіңірден ел бияқта қалып қалып отады. Аның қызықшылығы. Жашоу шарты, алардың немесі бүт барды, ел бияқта қалып қалады. Теле только бизнесте сөйлеп қалдыңар. Бардыңар сер, мұна конкретно сіз ұшыл закон кіргізіп атқан, өкімет и так далее. Ұжындай оқшауын нерсен, только бизнесте, бизнес қылыш керек деп, бизнес қылыш керек деп. Бизнеске жардан берді. Но не таким образом, не за счет распродажи родины. Сатып атпайсыңар мына. Конечно, раз ушундай закон киргизип атканыңар. Азыркы сөзүңүздө мен сизге сотко кайрыламын. Өлкөнү сатып атасыз деп. Өзүңүз билиңиз. Бул жерден азыр видео жарыяланып атабы? Өзүңүз билиңиз. Өлкөнү сатып атат дегениңиз үчүн мен сизге сотко кайрыламын. Өзүңүз билиңиз. Өлкөнү эч ким саткан жок. Это признаки. Ак сакалда эмессиң, көк сакалда эмессиң. Өзүңө карап сүйлө. Өлкөнү эч ким саткан жок. Сен сатып атасың. Мен сатып атам. Ушул сөзүң үчүн сотто жооп бересиң. Мен уят дейм, өлкөнү сатып атасың. Сага окшогонду сатып, өлкөнү өлтүрүп атасың. Сага окшогондорбу? Сага окшогон. Көрөбүз аны, соттон көрөбүз. Каршымын деп ойлобойсуң. Соттун дагы билебиз. Өлкөнү сатып атасың. Эмне силерди сот? Айнап сүйлөбүз. Сенден уйда сыйда кетти, урмат да кетти. Өлкөнү сотуп атат дейт эми. Сага окшогон адамды мен урматтуу депутаттар. Урматтуу коллегалар, суда даарсыз. Өлкөнү сатып атасың деп. Абайла сүйлөңүз. Балбазарлыгыз. Ақсакал башыңыз менен. Өлкөнү сатып атасың деп. Уят көрөсүң азыр сатып аткан. Уятыңды көрөсүң башы. Мен уятпайм, сен уятпайсың. Ишин керек. Бул жерде сен эми токтоп кыла деп болду эми балбазарлыгыз. Эми өлкөнү сатып атасың деп түшүндүң. Суда даарсыз. Эми болду гана, бул эми тиги прямой эфирде отурат да. Өлкөнү сатып атасың. Сен уялбайсың, уялбайсың бе? Жер ушуга жетип атасың. Башка бетиң жок экен эле. Сенин бетиң. Бет деген бет отурасың бул жыйып. Ой, таң көрө. Сенин бетиң. Тамадыш. Эй, сен атага тийишпесен. Сутабай адаш. Сүзүңбү? Сутабай адаш. Сен сатып атса окшогондор сатып жок болду. Мына жок болот. Ошонун арасында сен да барсың. Балдарлыгыз. Токтоо кула дейм, болду да эми аксакалдар. Болду кула. Эмне жакшылык кылып койдуң батсаң? Сутап адаш. Эмне жакшылык кылып койдуң? Сен мындай сүйлөп турган. Эмне жакшылык кылып койдуң? Өзүң жакшы. Сутап адаш. Эмне жакшылык кылып койдуң? Токтоо бер. Болду. Талтайгандан башканы билбейсиң эчтеке. Талтайгандан талтаясың бе? Унчукпай. Сен мага коркутпай эле кой. Көрөсүң. Шашпа, билем сен. Шашпа. Сага окшогондор. Сага окшогондордун аркасынан бүт дарманды адамдарды жок кылып атасың. Сага окшогондордун аркасынан. Берди бул чыйып атасың. Урматтуу депутаттар. Бул туура эмес закон. Бул курш. Каршы бериш керек. Вообще туура эмес закон. Муну мен тарых үчүн айтып коюп атам. Тарых үчүн айтып коюп атам. Сен колуңдан келгенин кылып ал. Түшүндүңбү? Болдум. Көрөсүң дебе? Колуңдан келгенин кылып ал. Баяда сөз. Жок. Эни да аны уятта. Кичине сөз башкаларга берели. Эми кичине сабырдуулук кылбайлыбы? Эми ушул эместе я вообще протестую против закона и ухожу отсюда от этого, от обсуждения этих вообще вопросов. Сен кандай болгонун да билебиз. Кандай губернатор болгонун эмне кылып иштегенин да билебиз. Губернатор болгонун сен кандай болгонун да билебиз. Сенин губернатор. Эми токтоткула.